Кыраның Бакай нетти деп, 40 000 аскер кол менен кырга чыгып кетти деп, 40 000 кол батар тоо эмес, кылайып кабар бербеди. Кыран Бакай соо эмес, кантип жатып калалы, капчыгайга салалы, Кабылан Манас не болду, кабарын таап алалы. Муну Ошбур карысы, кыргыл баштап барысы, абыр шабыр ат токуп, ат токуса бат токуп, карууга найза салышты, капчыгайга бет алып, каптап жүрүп калышты. Эң аккан кашка суусу бар, аскасында кушу бар, күнгөй бетин караса, аз гана кызыл жары бар. Андан өтө бергенде карагайдын калыңы, капчыгайдын тары бар. Тар жолго жакын барыптыр, тарт кайра деп акырган, кабылан шердей бакырган добуш чыгып калыптыр. Ошондон орою чочуп барысы, Ошбур баштап карысы ал жерден токтоп калышты. Алдаң эмне болду деп, алыска көздү салышты. Ошондон 10 киши баткан отодой, дүңкүйгөн кара башы бар, өрттөнүп кеткен токойдой дүмүр кара чачы бар, 67 менен 70 арасында жашы бар, куйругу бар тайгандай, тырмагына караса, найзадан мурда сайгандай көгүш кара чачы бар, көлөмүң үйдөй башы бар, жалга чыккан жантактай, көк тикендей кашы бар, каар айткан сөзү бар, кар өңкүрдөй көзү бар, ар бир тишиң арадай, чечекейи чарадай, жоондугу 40 кулач, 100 кулач болгон бою бар. 70 000 аскерди жалгыз гана бул күнү жайлаймын гана деген ою бар ой.